Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Сиздер менен кайрадан эле «Ош реклама» каналы. Бүгүн сиздерге Ош шаарына өтө жакын жерден сатылуучу 6 сотых жер тилкеси боюнча маалымат бергени келдим. Баасын башында айт жерлерди дейсиздер, башында эле айтайын: 1 200 000 сомго бааланып жатат, кичине уступкасы болот, туугандар, иншалла. Мен турган жер Ачы. Үйлөр толугу менен түшкөн, оң тарабында, сол тарабында, кыскасы, үйлөр түшүп, адамдар толугу менен жашаган жерден 6 сотых жер тилкеси буюрса сатылат. Бул тарапта мына бетон турган жер биринчи границанын местосы. Ушул тараптан өйдө тарапты, жол жакты көздөй 30 метр, ал эми туурасы 20 метр. Бул тарапта дагы экинчи бетон бар, ошого чейин 20 метр. 20га 30, 600 метр квадратты ээлеген Ачыдан 6 сотых жер тилкеси буюрса сатылат. Баасы 1 200 000 сом. Бул тарап мына 10 адыр, бул тарап Сулайман Тоо, Ош шаары. Кааласаңыздар, эски мал базардан чыгып келсеңиздер болот, кааласаңыздар, туугандар, 10 адырдан түшүп келсеңиздер деле боло берет. Мына жерде асфальт завод бар Салих Стройдун, ошонун жанынан өткөндөгү эле биринчи конушта. Мына жер документ боюнча жол. Мына жака өтсөңүздөр эле, бул тарап социальный объект, мектеп, садик, ФАПтын местосы мына ушул жер. Ошонун жанынан, туугандар, бир аз уклон, бирок тегиздеп койсоңуздар болот. 6 сотых жер тилкеси, баасын айттык, ээсинин номерин экранга жаздым. Ошол номерге чалып, буюрса, дагы толук маалыматты алсаңыздар болот. Документтери так, Максат турак жай максатында берилген, кызыл китеби бар, туугандар, дагы буюрса өткөзүп беришет. Кимге кызык болсо, ээсинин номерине жаздым, ошол номерге чалып, дагы толук маалыматты алсаңыздар болот. Үйлөр толугу менен түшкөн, Ош шаарына болгон 10 мүнөттүк жол. Жакшы жерден ким жер тилкеси издеп жүргөн болсо, ошолорго бөлүшүп коебуз.